Кыргыз Республикасынын президентинин демилгеси менен уланып жаткан аймактарды өнүктүрүү жылына карата Маданият Тарых Тил каналы тартуулайт. Сооронбай Шарипович Жээнбеков дагы өзгөчө баасын берип, куттуктоо сөзүн айтып, байгесин берип жиберген эле. Кыска деле, узак-узак жашаңар. Керек бизге, керек бизге батаңар. Касиеттүү көл жээгине келишти. Алар кимдер? Алар биздин шайыр-шайыр апалар. Улуулукка багыт бир, Маданият Тарых Тил. 19 май энелер күнүнүн урматына карата Көгүлтүр көл жээгинде өткөн Республикалык шайыр апалар телефестивалынын 3-чү айлампасынын жыйынтыктоочу майрамдык чыгарылышын коомдук биринчи каналдан саат 12:06 алими Маданият Тарых Тил каналынан саат 21:00 көрө аласыздар.